Соңку 20 жылдагы окуялар диний билимге көңүл буруу зарылчылыгын көрсөттү. Ар кандай идеологияны тутунган агымдардын таасири айрым жарандарды экстремизмге, террорчулукка тарткан. Жүздөгөн кыргызстандыктын жакынкы чыгышка кеткени мунун далили боло алат. Кандуу кагылышуулардан жабыркап, адашканын түшүнгөн мекендештерди кайтарып келүү аракети жылдар бою уланып жатат. Соңку ирет 20дан ашык аял жана 60тай бала алып келинди. Террордук уюмга кошулду деп айыпталып, Сириянын, Ирактын түрмөлөрүндө күн кечирип жаткандар да бар. Мындай кейиштүү көрүнүштүн кайталанбаш үчүн диний багытта агартуучулукка артыкчылык берилиши керек деген пикирлер көп. Дин таануучу адистер ислам зордук-зомбулуктун эмес, тынчтыктын, ынтымактын дини экенин кайталап келишет. Диний билим берген мекеме медреселердин тарбиялануучуларына дал ушул багытта да түшүндүрүштөрү жүрүп турат. Көбүнчө ушул адеп акланар жакшы алып жүрүлөт. Сыртта жүргөн адамдарга, досторуңарга жаман зулумдук кылбагыла дейт. Ар кандай жаман нерселерден алыс болуп, өзүңөрдү жакшы алып жүрүп, башкаларга бир ушул башкаларга үлгү боло тургандай адам окуучу болгула дейт. Биздин медреседе мектепке да барып келип окуп турган балдар бар жана медреседе уже мектепти бүтүп келген балдар да бар да. Алла Азза ва Жалла өзүнүн улуу китебинде айтат: "Астауду билля ла икроха фид дин" дейт. Динде мажбурлоо, кыстоо жок. Ар бир адам өзүнүн ихласы менен, өзүнүн чын ниети менен кабыл алып, өзү аракет кылат. Ислам деген сөз негизи салима деген сөздөн чыгат. Бул эмне? Саламатчылык дегендин. Бул дин, динибиз саламатчылыктын, мээримдүүлүктүн, боорукерликтин дини эч качан жамандык нерсеге үгүттөбөйт. Бир гана жакшылыкка, достуктукка жана бири-биригине жардам берүүгө чакырат. Кыргызстанда калктын 85% ханафи мазхабын карманган мусулмандар. Дал ушул багыт башка диндегилердин ишенимин урматтаган толеранттуу мүнөзгө ээ. Ханафи мазхабы радикалдуулуктун, экстремизм менен террорчулуктун алдын алат. Эл, айрыкча жаштар мусулманчылыкты жамынган башка агымдарга азгырылып кетпеш үчүн муфтият, дин ишмерлери салттуу исламдын баалуулугун жалпы журтка жеткирүүнүн камын көрүп келатат. Коомчулукта билесиздер, баягы адамдарга түшүндүрүп, бул нерсени, бул максатты адам катары бири бирин сыйлап жашоону ар бир дин ошону көздөйт. Өзгөчө биздин ислам динибиз дагы пайгамбарыбыздан калган нерсе, ар бир коомдо кандай дин тутунса дагы ошо диндегилер менен мындай ынтымакта жашоону пайгамбарыбыз да көрсөтүп кеткен. Дин аралык ынтымак маселеси Бишкекте өткөн жыйында талкууланды. Ага Борбор Азия менен алыскы чет өлкөлөрдүн дин ишмерлери катышты. Между этими религиозными конфессиями есть. Мен ар башка диний мекемелердин башчылары менен, анын ичинде муфтилер менен дагы түрдүү иш-чараларда жолугушуп жүрөм. Ислам жамааттары менен православдардын ортосунда эч кандай талаш маселе жок. Жылуу мамиледебиз. Кыргызстан менен Өзбекстанда конфессияларга аяры мамиле жасалып, алардын байланышын чыңдоого көрүлүп жаткан иштер баарыбызды кубандырат. Адам кайсы динди тутунса дагы өз эрки. Бул талаш талкууларга жол ачпашы керек. Биз адамдын эркине каршы жасалган аракеттерге бирге бөгөт коебуз. Нас много что отличает друг от друга. Биз тутунган динибизден улам бири-бирибизден айырмаланабыз. Бирок ушундай жолугушууларда баарыбызды көп нерсе байланыштырганын сезебиз. Конфессиялардын ынтымагын чыңдоого жасалып жаткан аракет биз тараптан дайыма колдоо табат. Диндин чындыгы баалуулугун ала алган адам эч убакта касташууга барбайт. Баш мыйзамга ылайык, дин башкарууга, саясатка аралашпайт. Мамлекет ар бир жарандын дин тутуу эркиндигин урматтайт. Бирок ал аркылуу улуттук баалуулуктардын четке кагылышына жол бербейт. Конфессиялар аралык ынтымак, кызматташтык өзгөчө маани берилип жаткан маселе экени мамлекет башчысынын кайрылуусунда айтылды. Мамлекет тарабынан бардык диний конфессияларга бирдей тең мамиле жасалып, дин тутуу эркиндиги толук камсыздалып келет. Мамлекет конфессиялар ортосундагы ынтымакты, ар кандай диний жамааттардын ортосундагы өз ара мамилени чыңдоого өбөлгө түзүүдө. Биз жашап жаткан светтик дүйнөбү модель диний же улуттук тирешүүгө эмес, укуктук демократиялык мамлекетте ар түрдүү баалуулуктар системасынын шайкеш жанаша жашоосуна негизделгендигин баса белгилеп кетейин. Мамлекет элдин руханий коопсуздугун тышкы бузуку агымдар менен идеологиялардан коргошу керек. Салттуу үй бүлөлүк баалуулуктарды, этиканы жана өз ара урматтоого негизделген конфессиялар аралык мамилелердин маданиятын калыптандырууга жана өнүктүрүүгө көмөктөшүүсү кажет. Диний ишенимдин ар түрдүүлүгү касташууга себеп болбошу керек.
конфессиялар аралык ынтымак кызматташтык Кыргызстандын артыкчылыгы болуп саналат. Все конфликты, они имеют все-таки политический. Бардык жаңжалдар саясий маселелерден улам келип чыгат. Биз өлкө жарандары тутунган динибизге карабай бир экенибизди көрсөтүп жатабыз. Айрым күчтөрдүн конфессиялардын улуттардын ортосуна от жага турган мүмкүнчүлүктөрүнө жол бербейбиз. Социалдык руханий абалдын жакшырышы үчүн биригип жатканыбыз маанилүү. Кооптуу агымдардан коргонуп, маалыматтарды электен өткөрүп, талдай билген адам адашуудан алыс болот. Коомдогу чыңалууга жеткире турган көрүнүштөргө бөгөт коюлуп келатат. Ведомстволук комиссиялар бар, бул ГКМБ менен 10-чу отдел менен өлкөбүздө тынчшылык, дин эркиндиги камсыз болушун, радикализация, анан терроризмге каршы дайыма бизде тренингдер, чогулуштар болуп турат, алдын алуу окуулар болуп турат, түшүндүрүү иштери болуп турат. Бул багытта биздин эң негизги приоритеттүү багыттарыбыздын бири бул. 2021 жылы 5 жылга белгиленген диний чөйрөдөгү мамлекеттик саясаттын концепциясы кабыл алынган. Ал сабырдуулукту, диний сабаттуулукту өнүктүрүүгө, маалыматтык агартуучулук саясатты күчөтүүгө да багытталган. Мектептерде дин таануу сабагынын киргизилгени да анын максаттарына шай кешкелет. Калыгул Асанбаев, Рыскелдик Көкүлбеков, Ала Тоо 24 жума жыйынтыгы.